Ну, как и везде, в глазах Башка жердегилерде эле жаштардын көздөрүнүн мен такай өздөрүнө болгон изденүүлөрдү көрөм. Алар кимдер? Эмнелерди келечектен күтүшөт? Ошондуктан ушундай жолугушуулар алардын өздөрүн табууга себепкер болушат. Им найти себя. Если вы посадите двух... Эгер сиз эки адамды коюп, аларга кимиңиздин апаңыз жакшыраак деген суроону койсоңуз, анда экөө тең бири-бирин ынандыра алышпайт. Ошондой эле суроо бул жерде эч ким менин диним сеникинен тазараак деп айта албайт. Бул мүмкүн дагы эмес. Биз өзүбүзгө жакын болгон мейкиндик кайсыл жерден бүтөрүн билип жана канткенде башкалардын баалуулуктарын бузуп албашыбызды билишибиз керек. Ошол үчүн диалог жана толеранттуулук керектелет. Поэтому нам нужен диалог. И вот это как раз толерантность.